Parlamentte akırkı 2 aptadan beri deputattar tarafından bilike, güç tüzümdörüne aytılgan narazı pikirlerden ayağı suyula elek. Jenişbek Токторбаев менен Шайлообек Атазов прокуратура органдарында коррупция бар экенин айткандан кийин сурак берип чыгышты. Атазов мындай кадамды мыйзамсыз деп эсептейт. Айтат эле урматтуу төрага, эгер депутаттарды кабинетине чейин келип, үчөө келип, суракка чакырып кетсе мыйзам бузулдубу, бузулбадыбы? Жеңишбек Токторбаев болсо президент Садыр Жапаровка, улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиевке жана спикер Нурланбек Шакиевке кайрылды. Урматтуу Нурлан Тургунбекович, биз эмне преступникбизби? Эмне биз кылмышкербизби? Мен 11 000 доош менен келгем, артымда элим бар. Урматтуу төрага, ушул маселени söz karap koyunuz. Turumuz boldu. Andan ki buna keçe biz urmatu deputatu Шайлообек Атазов menen emne biz tigi generalin prokurorga asıldık mı? Elden düşkön arızdı, elden muğun aittik. Anda elden muğun aitpaysak, anda moje jönlü balık deputatı bolup otursak anda kanday bolot? Turumuz bolup kalat da. Дагы бир эл өкүлү Эмил Жамгырчиев 27 ноябрга оогон түнү кесиптеши Чыңгыз Айдарбеков менен Казакстанга бара жатканда ага өлкөдөн чыгууга тыюу салынганы билинсе, Айдарбеков коңшу өлкөгө чыгып кеткен. 2-3 күн дайны чыкпай жаткан Айдарбеков ден соолугуна байланыштуу чет өлкөдө жүргөнүн, Кыргызстанга жакынкы убакта кайтып келерин айтып тим болду. 30 ноябрда Альянс фракциясынын лидери Жанар Акаев Кемпир-Абад макулдашуусуна каршы болгон депутат Эмил Жамгырчиевдин үйүнөн жана автоунаасынан үн видео жаздыруучу аппараттар табылганын, фракциялашынын эски кылмыш иши жандандырылып жатканын айткан. Жогорку соттон Эмил Жамгырчиев боюнча 2018 жылы иш козголуп, толугу менен райондук соттон дагы, шаардык соттон дагы, жогорку соттон дагы актоо чечими чыккан. Бирок ошого карабастан азыркы күндө ишти кайра жандантуу аракети болуп жатат. Эң негизгиси, кече күнү Эмил Жамгырчиевдин автоунаасынан дагы, үйүнөн дагы үн жаздыруучу, видео жаздыруучу аппараттар табылган. Урматтуу депутаттар, депутат берген добуш үчүн каршы береби, макул береби ага жооп бербейт. Бул конституцияда дагы, мына регламентте дагы так жазылган. Атайын кызмат үн видео жазуучу аппараттар боюнча маалымат такталбаганын, ушул тапта Эмил Жамгырчиевдин жүргөн жери белгисиз экенин кабарлады. Буга чейин УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев жогорку кеңештин өткөн аптадагы жыйынында оор кылмыштарга шек саналып жаткан депутаттар бар экенин айтканы бар. Дагын бир эки урматтуу биздин депутаттарыбызга иштер бар. Мында калды ала айтып коёюн, эртең дагы айтып чыкпагыла. Так. Кээ бирлерине өтө оор кылмыштарга байланыштуу иштер азыр дайындалып, уже экспертизалар чыгып атат. Жакында Ген прокуратура иш козгой турган болсо, ага дагы айтып чыкпагыла. Өтө оор кылмыштарга шектелүү адамдар бар араңыздарда отургандар. Ал шектелүүнү биз териштирип чыгышыбыз керек. Ал боюнча бизге керектүү адамдар өздөрүнүн арыздарын берди. И биздин бир милдетибиз. Эгер де ошол арыз түшсө, биз аны карабай койсок, ошондо айтса болот. Мына мен арыз жаздым, мен арызым карабай атышат депчи. Эгер де биз ошо текшерүү маалында, же болбосо иликтөө маалында ал кылмыштар такталбай турган болсо, аны дагы сот аркылуу чечим кабыл алынат. Ал эми эл өкүлү Сурабалдиева Кемпир-Абад суу сактагычы боюнча макулдашууга каршы добуш берген депутаттарга коркутуу басым кысым болуп жатканын айтып чыккан болчу. Кемпир-Абадка каршы берген депутаттардын баарына коркут үркүтүүлөр болуп жатат. Сиз унчукпай отура берсеңиздер, ошол 19 депутат биз кейип баштайбыз. Биз сизди эмнеге шайладык? Бизди корбой албасаңыздар. 2 жылдан кийин парламентке келсем, ушинтип мени УКМК коркутат деп ойлогон эмесмин. Дегече депутаттар менен сүйлөшсөм, баардыгын тааныш туугандар эмес, жакындарын баарын жумуштан алыптыр. Мен Кемпир-Абадка добушту бергенде силер эмне даже видимость демократии не будете создавать? Я понимаю, здесь все боятся, но не до такой же степени. Мы вас для чего избрали спикером? Я. Баардыгыңар табакташ болуп отуруп алыптыр, анан бизди бири-бирден ушинтип, атып эле салбайсыңарбы?
парламенттин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот, укуктук маселелери жана Жогорку Кеңештин регламенти боюнча комитеттин төрагасы Медер Алиев төрагалык кызматын өз арызы менен тапшырып, муну Кемпироват маселеси менен байланыштырды. Ар бир саясатчы адекваттуу, последовательный кадамдар менен иш алып барышы керек. Шайлоочулардын алдында эмне үчүн тигил же бул кадамга барганын түшүндүрүп айтып бериши керек. Бул чечимди жеке өзүм кабыл алдым. Эч ким мени мажбурлаган жок. Не вдаваясь в подробности, кыскача бир сүйлөм менен айтып коеюн. Өткөндө Кемпироваттагы маселе себеп болду. Жогорку Кеңештин мурунку төрагасы Кубанычбек Исабеков парламентарийлердин айланасындагы соңку окуяга баа берип төмөндөгүлөрдү билдирди. Жогорку Кеңештин укуктары бул кийинки конституция, бүгүнкү иштеп аткан конституция боюнча мурункуга караганда көп эле чектелип калды. Бирок Жогорку Кеңеш баары бир мыйзам чыгаруу бийлиги үч бутактын бирөө. Анын үстүнө Жогорку Кеңештин чоң дагы бир эң жогорку функциясы бар, кабыл алынган мыйзамдарды контролго алуу, текшерүү да. Анан айрым укуктары бар, бирок Жогорку Кеңеште дагы ошону колдоно билгендердин тилеги аш аз болуп атат. Катышы болуп иштегендерге бул эми азыр Кемпироват боюнча сөз болуп атат да бул. Депутаттар айтып атпайбы, бизди куугунтукту алып атат, анан чакырып атат прокуратура тигүү депчи. Анан бирок айтып эле койбой, күн тартибине киргизип, мисалы бул маселе боюнча каралсын деп добуш берип туруп чакырып дейт да, ошол ким чакырып ким куугунтуктап атканына чөп нерсе болот да. Анын жөнүндө саясатка айландыра бербей деп айтар элем да бул маселеничи. Жогорку Кеңештин 7-чи чакырылышынын депутаттары 2021 жылдын 28 ноябрында өткөн парламенттик шайлоодон кийин келген. Иштөө убактысы бир жылга чукулдаган бул чакырылыш кыргыз-өзбек чек арасын, анын ичинде Кемпироват суу сактагычын чечүү, Кыргызстанда кумарканаларды ачуу боюнча коомчулукта сын пикирлерге кабылган мыйзам долбоорлорун кабыл алып берди. Жогорку Кеңештин депутаты Жеңишбек Токторбаев башкы прокуратуранын сурагынан кийин өзүн Ички иштер министрлиги да суракка чакырып жаткандыгын кабарлады. Ал бул тууралуу маалыматты бүгүн 2 декабрда Атажурт Кыргызстан парламенттик фракциясы жана мекенчил депутаттык тобунун кошмо жыйынында айтты. Мына мен кечээ жыйында көрсөңүз керек. Мына прокуратура боюнча ушул жерде элдин талабын айтам деп мына прокуратура кызматкерлери бизди куугунтук алып жатышат. Кечээ чакырды, бүгүн да мына чакырып, азыр мынакей гуурдан чалышууда. Эгер келбесеңиз, насильно алып келебиз деп. Депутат бул тууралуу милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун 2024-2025 жылдарга бюджетин карап жаткан учурда айткан. Эске салсак, депутаттар Жеңишбек Токторбаев жана Шайлообек Атасов 30 ноябрда парламентте жалпы отурумунда прокуратуранын дарегинесин айткан. Токторбаев башкы прокуратура кылмыш ишин тергөө укугу берилгенден бери монстрга айлангандыгын билдирген. Эки депутат тең ушул эле күнү башкы прокуратурада 3 сааттай сурак берип чыгышкан. Бишкектин 1 май райондук сотунда 2019 жылдын 7-8 августта Койташ айылында болгон окуя боюнча кылмыш ишин караган соттук отурум уланды. Соттук отурумга мурунку президент Алмазбек Атамбаев конвойлордун коштоосунда алынып келинди. Бирок көп өтпөй Алмазбек Атамбаев сот отурумунан чыгарылды. Атамбаев сотко мажбурлап алып келүү боюнча чечимди уккандан кийин өзү келгендигин билдирди. Смотрите, кийин
түнкү отурум 5-декабрга жылды. Эске салсак, 2019 жылы 7 август күнү мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди тергөө органдарына күч менен алып келүү учурунда күч түзүмдөрү менен мурдагы президенттин тарапташтарынын ортосунда кагылышуу болгон. Анын жыйынтыгында атайы даярдыктагы бөлүктүн кызматкери каза болуп, ондогон адам ар кандай жараат алган. Эртеси 8 августта Атамбаев кармалып, 1 май райондук сотунун чечими менен ал УКМКнын тергөө абагына камакка алынган. Белгилей кетсек, Атамбаевке кой таш, октябрь окуялары жана мындан тышкары кылмыштуу жол менен алынган кирешелерди адалдаштыруу, Бишкектин жылуулук электр борборун модернизациялоо, бөлүнгөн акчадан уурдоо, паспорттарды мыйзамсыз берүү деген айыптар тагылган. Атамбаев өзү жана тарапташтары коюлган кинелерди саясий куугунтук деп баалап келет. Карабалтада 48 жаштагы эркек кишини башка атып кетишкен. Маалыматты Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы кабарлайт. Маалыматка ылайык 1 декабрда болжол менен саат 7:48 Карабалта шаарындагы Батыш кварталында башына ок жеген белгисиз адамдын сөөгү табылган. Маркумдун өздүгү такталган, ал 1973 жылы туулган жаран болуп чыккан. Аталган факты Жайыл райондук милициясында адам өлтүрүү беренеси боюнча каттоо алынган. Учурда окуяга тиешеси бар шектүүлөрдү издөө иш-чарасы жүргүзүлүүдө. Азыркы учурда иш боюнча бардык керектүү экспертизалар дайындалып, кылмыштын бетин ачуу максатында ыкчам иш-чара иликтөөлөрү жүрүүдө. Учурда тергөө амалдары улантылып жатат. Чүйдүн Сокулук районуна караштуу Төшбулак айылындагы Кичи Тоо тоосунан изделип жаткан аңчынын жансыз денеси табылды. Маалыматка ылайык 50 жаштагы жарандын сөөгү атайы альпинисттик шаймандардын жардамы менен тоодон түшүрүлдү. Эске салсак, 27 ноябрь күнү 1961 жылы туулган Александр Браун жана 1972 жылы туулган Забунов Дмитрий аттуу эки эркек киши Кичи Тоо тоосуна аңчылыкка чыгышкан. Ошол эле күнү Забунов аттуу жаран тоодо текенин артынан кеткен бойдон азыркы учурга чейин дайыны жок болуп жаткандыгы тууралуу маалымат 112 кызматына келип түшкөн.